Азыр Сирияда биздин бир туугандар кетип атат, Иракка кетип атат. Ал эмес, мына ушул өзүбүздүн сузактык бир тууганыбыз. Силер сузактыксыңар, көк жаңы Сузакка карайт. Танкыга түшүп, өзүн жардырып өлүп, дүйнөгө Сузак азыр жаа көрүнүп атасыңар. Ушул жөнүндө бир эки ооз сөз. Мындан 5-6 жыл илгери Афганистанда орустар барганда, Афганистан өзүн коргоп калыш үчүн жихад болду. Ага жихадтан көп адамдар келишти. Саудиядан Усама бин Ладен келди, Мисир келди, башка башка келди. Башында туура эле болуп аткан, бирок илим болбосо, хакыйкый аалым болбосо, адам кыйшайып кете берет. Анан Афганистанда жихад токтоп, орустар кетип, башка болгондон кийин булар батпай аткан күчтөрүн каяка жумшагысы келип, башка болуп, анан ислам мамлекетин жарыя кылабыз дешти. Качан Саддам Хусейнди алып кетип, Америка Саддам Хусейн Иракты колуна алганда, ислам мамлекет кургусу келип башташты булар. Ага аалымдар каршы болушту. Жок, Америка баштап турат, колония болуп турган жерде кантип курасыңар десе, жок, биз курабыз деп, ислам мамлекет курушту. Бир дагы аалым колдогон жок буларды. Ошентип 5 жыл мурда чыккан нерсе азыркыга чейин келатат. Ислам мамлекет деп, Абу Бакр аль Багдади деп халифа болуп, эч ким тааныбаган, билбеген бирөө мага халифа кылгыла, байат бер деп, ошого кетип атышат. Ошол эле учурда Сурияда башка проблема пайда болду, буга аралашпаган проблема. Кандай? Сириянын президенти Башар Асад, бул мусулман эмес, араб туура, бирок шииттерден чыккан нусайрия деген мазхабтын кармануучусу. Нусайрия булар Азирети Алини кудай деп билет. Азирети Алини жакшы көрүп, өтө катуу сүйгөндүктөн, кудай дегенге чейин баргандар. Мына Ошто Агахан мектеби, Нарында Агахан университети, булар дагы ошол Азирети Алини кудай дегендер. Ошол сыяктуу нусайрия деген жамаат, алавия, нусайрия, булар мусулман эмес жамаат. Сирия эли биз сыяктуу мусулман эл. Эмнеге биздин башыбызда мусулман эмес башкарат? Сүрөттөрүн карагыла, катындары жылаңбаш, мындай эле отурат. 5 жылдан бери бийликтен. Биздин президенттер бир адам өлүп калса, качып кетип кутулуп атышпайбы. 5 жылдан бери миллиондогон адамдар өлүп атат, миллиондогон адамдар качкын болот, дагы деле отурат, анткени муну отургуздуруп атышат. Мына, туугандарым, ошого Сирия карапайым эл ошонун бийлигине каршы күрөшкө чыкты. Ошентип мамлекет менен, система менен эл күрөшүп атты. Сүнни мусулман эл, анан бийликтин башындагы капыр адам, нусайрия, жанагы биздеги кадияния, анан биздеги Агахан деген капыр сыяктуу нусайрия капыр эле деп атканда эле, жанагы Ирак ислам мамлекети деп аткан, Даиш деп аткан, ИГИЛ деп аткан айтышты: Сирияны кошуп алабыз деди. Иран эме, Ирак, Шам ислам мамлекети деп кошуп алабыз деп, булар Сирияга кирип, жанагы капыр Башар Асадка каршы жүрүп аткан адамдарды булар капырлар деп, мусулмандарды өлтүрүп башташты. Азыр биздикилер каяка барат? Биздикилер барып туруп, ислам мамлекетине деген кошулуп туруп, сириялык карапайым жарандарды, сүнний мусулмандарды өлтүрүп атышат. Алар кантип атышат? Мечиттерге адамдарга бомбаны байлап берип, кирип ошол жерде жардырасын деп, намаз окуп аткан жерден жардыртып атат. Мына биздин жанагы бир тууганыбыз сузактык эмне кылды? Танкыга түшүп барып жардырды баардыгын. Кимдерди? Карапайым сириялыктарды. Ал жерде жихад бар, бирок ошол өздөрүнүн мамлекетин коргой турган жихадта согушуп аткандарга каршы согуш кылып атат. Бул жерден эркектер аялдары менен, кыздары менен, балдары менен кетип атат. Сириянын өзүнүн 2 миллион адамы Түркияда качып жүрсө, биздикилер тияка барып, ошол жерден жихад кылам деп атат. Жок, бул туура эмес маселе. Сириялыктардын өздөрүнүн адамдар жетиштүү, бирок аларга жардам гана керек. Колуңан келсе, гуманитар жардам көрсөт, колуңан келсе, болбосо дуба кыл. Сен барганда тилин билбейсиң, сенин тили билбеген, анан келесоо маселе билбеген, дин билбеген чала акылыңа пайдаланып, сени танкага салып, белиңе бомбадан салып, бар, Чолпонбай болосуң деп, ошол жака киргизип жиберип атышат. Ошентип өлүп берип атасың сен. Бул жерде жихад кылып, ислам мамлекет түзгөн жерде бир дагы расмий аалым, бир дагы расмий муфтий, расмий болбосо дагы сөзү этибарга алынган бир дагы адам ошолор туура, ошолорго баргыла, ошолорго байат кылгыла деген жери жок. Туугандарым, биз 6 миллиард элбиз дүйнө жүзүндө. 6 миллиарддын ичинен 2 миллиарды мусулман. 2 миллиарддын ичинен ашып кетсе, азыр ааламда 200дөй эле аалым бар. Сүйлөгөн баары аалым эмес, селдерогон баары аалым эмес. Биз билебиз, ааламда ким чоң аалым, ким фатва бере алат, билебиз: Такы Усмани, Мустафа Зарка, палан түкүн, палан түкүн, Али Жума, Эшмат Ташмат саналуу эле. Ошонун арасынан эч мурда айтылынбаган фатва жооп бере турганы 10 чактысы эле бар. Баардыгы белгилүү, бирок ошолордун бири дагы ушулардыкы туура деген жери жок бирөө дагы. Анан биз Сирияга кетип атабыз, өзүбүздү ошол жерге туура иш кылган атат. Жок, бул туура эмес маселе. Мына ушул жөнүндө шейх Мухаммад Муса Шариф атайын Сауд Аравиядан келди. Ал пайгамбарыбыздын тукуму эле, ошону сүйлөп айтып берди. Биз кыргызчасын котордук, орусчага да которуп, атайын диск кылып чыгарабыз, анткени мамлекет сактап калыш керек. Ал айтат: сен туура кетип атасың жихад деп, сенин мамлекетиңде баардыгы ордуна келип бүттүбү? Мисалы үчүн, көк жаңакта аялдардын баары жоолук салынып бүттүбү? Жок. Эгер көк жаңактын баардыгы келсе, бул баттак азыр дагы көк жаңак толук эмес. Бул жерде билем, бул жерде ноокаттан келгендер, бул жерде өзгөндөн келгендер, ол жерде ачылыктар отурат, ол жерде, мисалы үчүн, базаргонддор отурат. Силер өзүңөр эки эле сап болуп каласыңар. Көк жаңактын өзүндө даават деген жихатыңарды калтырып, илим деген жихатты калтырып, көк жаңактан аякта пышырып коюптур Сурияда, мисалы үчүн, мисал катары. А балдарыңар мушташып, бириңерди бир инвалид кылып атасың. Ана жихат, балдардын тарбиясы силерге. Сен аяка кетип, биякты бош калтырсаң, кытайдын баары толуп, кыздарыңдын баарын, эшектин баарын жеп өлтүрдү, харами кылып. Мына жол салып атышат, жеп атат эшектин баарын түгөтүп. Иштеген кыздардын баарын алып бүттү. Кытай жээндер азыр 30 миңге жетти. Кана жихат сага? Ошон үчүн каерде кандай жихат деген сөз, тууганым, бул динди сактап калуу, биздин мамлекетке берилген эркиндик. Ошол айтат, жанагы Мухаммад Муса Шариф айтат: Орто Азия эмес, кээ бир араб өлкөлөрүндө жок дейт. Көп өлкөлөрдө бизге окшоп чыгып алып, китепти ачып алып, калааны айта бере албайт, коркот, тууганым. Жакынкы жерлерде да ушундайлар бар, кудай сактасын. Бизге берген эркиндик, биздин мамлекеттеги динге болгон саясаттын түздүгүн биз туура пайдаланышыбыз керек. Мадраса ачсак, ачуу туура. Кээ бир жерлерде тоскоолдук бар. Ол алиги бөрк ал десе баш алган, кашын ал десе башын алган, салле десе келлени кошуп алгандардын иши. Болбосо биздин мамлекет андай эмес. Кээ бир мектептер жоолук салбайт, тыюу салат, бирок ошо директордун чала сабаты, тупойлугу эле, министр тыюу салган эмес. Кээ бир жерде мектеп, мечит, медресе ачпай коет. Ал просто сен тың болгон эмес үчүн гана, укугуңду билбеген үчүн гана. Болбосо бизде мыйзам боюнча ачканга уруксат берилет. Кээ бир жерде топу кийгизбейт, бирок ал сен өзүң билбеген, укугуң билбегендигиңен. Бизде баардык жерде шарт, уруксат берилген, туугандарым. Ошону эстен чыгарбашыбыз керек. Аллах Таала баарыбызга бакыт таалай берсин.